Кумматтуу көрүүчүлөр, мен эми өзүңүздөр байкап тургандай Матиз Катар жака келдим. Азыр ушул жакта Матиз 1, Матиз 2, Матиз 3 жана ошол менен кошумча тиколор да тартып кетем. Биз менен бирге болуңуздар. Алдымда биринчи эле кызыл Матиз 3 Кореядан келген экен. Алып келген мынандай литый дисктерде. Жылы 2009, объемы 08, коробка механикал, автомат бу, автомат экен. Эсинин телефон номерлери кичине майдарак жазылып калыптыр, кооз экиле айтып коёрайын, 559 14 02 88. Арка жагынын көрүнүшү, арканкы стоп сигналдарда мындай хром подставкалар коюлган экен. Алдын кайнектер электростеклоподъемникте. Сиденьялар мынандай ткань материалды, кондиционер бар. Айтылыш баасы 240 а? 240 миң сом. Матиз 3 Корея. Баллондорда литый дисктерде. 2008 коробка автомат. Баасы да жазылып турат, $3000. Эсинин телефон номерлери. Аркасында 3 пар тройник датчиктери коюлган экен. Ички салонунда бир көрсөтүп коёлу. 4 айнек тең электростеклоподъемникте. Сиденьялары мынандай кожада, сары кара комбинированный. Подогрев сиденья айдоочуда бар, кондиционер бар. Баасы $3000 деп жазып койгон, кагазында дагы бир жолу кайталап коёюн. Да, Матиз 3 Кореядан свежий. Мындай баллондору летний да экен, ушундай литый диске өзүнө тартып турат жакшынакай. 2008 коробка автомат, телефон номерлери эсинин спойлер бар экен. Айырмачылыгы башкалардан дагы партроник датчиктери жок. Алдын кайнектер электростеклоподъемникте, сиденьялары мындай ткань материалда, кондиционер бар. Баасы 200 канча эле? 200 канча? 220 миң сом айтылыш баасы. Матиз 2 Корея. Эки миң төрт коробка механика, телефон номерлери эсин. Айтылыш баасы 160 миң сом. Матиз 2 Өзбекстан. 2007 телефон номерлери эсин. Баасы 120 миң а? 120 миң сомдо отат айтылыш баасы. Матиз 3 Корея. 2008 коробка автомат, свежий перегон дейтеси. Телефон номерлери 559 25 24 45. 3 парктроник тачы коюлган экен. Аркасында 4 айнек тең электростеклоподъемникте, электрокорректировка боковых зеркал. Сиденьялары анда сары кара комбинированный кожада, подлокотник бар жана кошумча подогрев сиденья дагы бар. Айдоочуда кондиционер бар. Айтылыш баасы 235 миң сомдо отат. Матиз 2 Өзбекстан, бирок мындай корейский немелер менен жасалып турбу, буферлери, спойлерлер коюлуп. Российский транзитный номерде. 2008 объемы 1 коробка механика, эсин телефон номерлери. Баасы 150 дедиң, а? 150 миң сом. Айнектери электростеклоподъемникте.
Эми чиколорго дагы кезек келип калды. Алдымда биринчилерден болуп ушул Актико жолугуп атат. Сырткы абалы жакшынакай. Люкс комплектацияда. Баллондору да мындай. Литый дисктерде. Летний баллондо. Шиналары. 1996 коробка автомат экен. Телефон номерлери эсин. Айтылыш баасы 140 000 сом деп атат. Бирок жакшынакай эле көрүнөт. Эң жакшы абалда чиколордун бири деп эле айтсам жаңылышпаймын. Алдыңкы айнектери электростеклоподъемникте. Мооларда мындай кожа менен обшивка болгон экен. Эшикте капталдары сиденьялары да мындай кожада экен. Тигилиптер. Жакшы эле. Торпедаларында деле жарык, мындай неме кылынган жерлери жок. Арзаныраак тико десеңер, мынакей алдында басын башында эле айтып коерейин, 60 000 сом деп жазылып турат кагазында. 1998 телефон номерлери силерге байкалбай атса өзек айтып коеюн, 507 89-98. Дагы бир арзаныраак тико. Айтылыш баасы 50 000 сом. Да кеми бар. 1997 коробка механика, телефон номерлери. Эсин. Мынанын тартып койчу брат. Кагазың жок экен да. Кагазым айтып турат. Бул тиконун кагазы жок экен. Озеки түрүндө эле маалымат берип кете берейли. Жылы канча? 97. 1997. Коробка механикабы? Автомат экен коробка. Автомат. Айтылыш баасы 60 000 сом. Кеми бар дейт. Канчага сурады бербедиңер? 50ге сурады, бербеди. 50ге сурады, бербеди. Анда 60 менен 50нын ортосунда экен да, дитиңер, э? Ошондо экен. Телефон номерлер? 0774 13 11 86. Матиз 2 Өзбекстан. Эки миң сегиз, объем 08, коробка механика, телефон номерлери 557-04-48-00. Айтылыш баасы 140 000 сом. Ички салону, айнектери жөн эле ручной көтөрүлөт экен, механический. Эң эле жөнөкөй эле комплектацияда. Пробеги 182 840 километр. Матиз 2 Корея. Коробка автомат 2004. Эсин телефон номерлери 550-00-26-85. Ички салонуна кайрылсак, алдыңкы айнектери электростеклоподъемникте, корректировка боковых заднего вида зеркал, под дерево моо жерлери. Бул да жакшы, өзүнө тартат. Кондиционер бар. Пробегин көрүп коелу, 158 727 километр. Отургучтары мындай кожада, боз, күрөң түстөгү, комбинирован түстөгү кожада. Айтылыш баасы 150 000 сомдо отат. Коробка автомат. Матиз 1. Сырткы абалы жакшынакай эле көрүнөт. 1999 коробка механика. Эсин телефон номерлери. Айтылыш баасы 120 000 сом. Дагы бир матиз бир.
жылы 1999, телефон номерлери эсин. Коробка механика. Айтылыш баасы 110 000 сом. Матиз 2, Өзбекстан. Эки миң жети, телефон номерлери эсин. Айтылыш баасы 150 000 сом. Матиз 2, Корея. 2004, коробка механика, есть телефон номерлеры. Айтылыш баасы 160 000 сомдо да. Матиз 2, Өзбекстан. Жылы 2010. Есин телефон номерлери 552 94 91 65. Арканкы стоп сигналдар мында рестайлингуй. Ички салонуна кайрылсак, алдыңкы айнектер электростекло подъемникте. Airbag мына өзүнүкү, заводской коюлган, а? Кошумча. Өзүнүкү. Коюлган экен атайын airbag. Кошумча неме опция кылып. Кондиционер жок. 5 ступка механикада. Корректировка. Фарларын бун баасы канча деди? 165 000 сом деп атат айтылыш баасы. Анан пробеги 81 000 километр экен. Матиз 2, Өзбекстан. 2010, телефон номерлери эсин, чоң эле байкалып жазылып турат. Айтылыш баасы 130 000 сом. Дублирующий стоп сигнал бар экен. Айнектер жөн эле механикке көтөрүлөт. Кен пробеги 126 364 километр. Жөнөкөй эле комплектацияда. Матиз Шевроле Матиз 3 Европа Германиядан деп атат тагыраак эси. 2007 объем 08 телефон номерлери эсин. Коробка механика. Ички салонун көрсөтүп коеюн. Мында чехолдо экен сиденьялары. Алдыңкы айнектери электростеклоподъемникте, кондиционер жок. Airbag алдыңкы жүргүнчүдө дагы бар. Баасы 200 канча дедиң эле? 220 000 сом айтылыш баасы. Матиз 3, Корея. Свежий перегон 2008, коробка автомат, эсин телефон номерлери. Айтылыш баасы 230 000 сом. Үч парктроник тачыгы коюлган экен. Арканкы бамперинде. Алдыңкы айнектер электростеклоподъемникте, сиденьялары мындай тканевый материалда. Матиз 2, Өзбекстан. Жылы жаңырактарынан ошого кичине өзгөчөлүктөрү болот. Фарларында байкалганда баяк подфарник өзүнчө мындай бир отсек болуп чыккан фарында. Жылы 2012. Телефон номерлери эсин. Коробка механика. Ошондой эле стоп сигналдары дагы.
рестайлинг өзгөргөн. Ички салонунун андай айнектери жөнөкөй эле ручной экен. Жөнөкөй эле комплектацияда экен. Көтөрүлдү. Айтылыш баасы 150 000 сом.